Саламатсыңарбы окуучулар? Бүгүнкү улуу тил майрамыңар менен 23 сентябрь Кыргыз Республикасынын мамлекеттик тил күнү. Мындан 31 жыл мурда, тактап айтканда 1989 жылдын 23 сентябрында кыргыз тили мамлекеттик тил деген статуска ээ болгон. Андыктан жалпы окуучулар, бүгүнкү улуу тил майрамыңар менен чын дилимден куттуктаймын. Улуу тил деп айтууга толук негиз бар. Анткени ар бир улуттун өзүнчө өзгөчөлүгү болот. Кыргыз тили мамлекеттүүлүктүн белгиси, ынтымакчылыктын, биримдиктин негизи, көнөрбөс рухий байлыгы. Толубайы сындаган тил, Арстанбек ырдаган тил, Манас баба сүйлөгөн тил, 22 кылым бою кыргызды алга сүйрөгөн тил. Кадырыңды ар убакта даңктайлы, ар бир сөзүн көз каректей сактайлы, бактыбыздын туу чокусу кыргыз тил, сыймыгыңды түбөлүккө барттайлы. Иштинде чатышы бар, чындыктын да чыгышы батышы бар. Чытырмандын кудайы пилел эмес, чымындын да жашоого акысы бар. Сайдын дагы башталган башаты бар, саяпкердин сактаган такасы бар. Өрөөндөгү кымындай өзөндүн да өз тилинде чардаган бакасы бар. Кыргызмын дейсиң мага, кыйшактап бийлеп туруп, кыргызмын дейсиң мага, кыргызчара сүйлөп туруп. Кыргыз эмес, кыргыз тилин жыдыткандар, кылым кезген тарыхты унуткандар. Кыргыз эмес, кыйшыйтып калпак кийип, кадыр баркын калкын куруткандар. Тил жоголбойт, жоголсо жоголот дил, уулуңда, кызыңда жоголот бил. Тил жоголбойт, жоголсо айланасың, колу бутсуз тоголок мунжуга бел. Калдайгандын баары эле канат эмес, кабыландын баары эле манас эмес. Калкын чаңган, калкынын тилин чаңган, хан болсо да кыргыздын баласы эмес. Айткылачы досторум, кыргыз тили кимге керек? Улут тилин билели деп айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили жашап турса, биз чыныгы улутпуз. Ата-апа деген сөздөр бар үчүн биз улутпуз. Дүйнөдөгү баардык элдин ыйык көргөн тили бар. Ошол тилди сакташ үчүн опол тоодой дили бар. Кыргыз тили бизге керек. Биз кыргыздын уулубуз. Эне тилди сактай билген жаңы доордун уулубуз. Эне тилим эчен кылым каарыткан, эч ким аны өчүрө албайт тарыхтан. Эне тилим эстелигин урабас, келбес жайга кетсем дагы жарыктан. Кудуреттүү, кереметтүү, канаттуу кыргыз тилдей тил жок жарык дүйнөдө. Кудай мени кыргыз кылып жаратты, кыргыз тилин мүмкүн эмес сүйбөгө. Кыргыз тилдин кудуретин карачы, кылымдарга кылчайып көр азыраак. Жактуулар манас айтып жатканда, жамгыр төгүп, жибер чөкен шатырап. Улуу тилге жер асманда багынат, уулуп борон, уук кереге качырап. Кар жачукен таң калдырып жайында, коломтодо от күй чекен чыкырап. Билбейм башка кудуреттүү тилди мен, кыргыз тилге ийик сыяк ийилем. Жуу жумшак сөз сүйлөшүп кыргыздар, жыланды да чыгарышчу экен ийинен. Ысыгыңа, суугуңа тоңбогондор, ыйманын жеп ырысын кордогондор, кыргыз эмес кыргызды төрткө бөлүп, кылтың ташып күлкүлөй жойлогондор. Бөлкал десе башынан кан алышкан, бөдөнөдөй бөжөңдөп жан багышкан, эне тилин унутуп мансап үчүн, канчалар моңголго айланышкан. Жылгагандын баары эле жылды турмуш эмес, жылт эткендин баары эле жылдыз эмес. Билем деп төштөрүн каккан менен, билбегендер өз тилин кыргыз эмес. Айткылачы досторум, кыргыз тили кимге керек? Улут тилин билели деп айткан сөзгө эмне себеп? Кыргыз тили жашап турса,
биз чыныгы улутпуз. Ата апа деген сөздөр бар үчүн биз улукпуз. Дүйнөдөгү бардык элдин ыйык көргөн тили бар. Ошол тилди сыйлаш үчүн опол тоодой тили бар. Кыргыз тили бизге керек. Биз кыргыздын уулубуз. Эне тилин сактай билген жаңы доордун муунубуз. Сөздүн көркү макалда. Өнөр алды кызыл тил. Тилден бал да тамат, уу да тамат. Элсиз тил болбойт, тилсиз эл болбойт. Эне тил элди сактайт. Тил жүрөктүн ачкычы. Улут болсом тилим менен улутмун. Элсиз тил болбойт, тилсиз эл болбойт. Анын сыңарындай кыргыздын кыргыздыгы анын эне тили аркылуу билинет. Эне тили аркылуу даңкталат. Дүйнөдө теңдеши жок Алп Манастай дастандарды жараткан эне тилибиз эмеспи? Кылычты кыя чапкан тил, кыргызым барктап баккан тил. Кызыл жалын от кечип, кылымдап жолду баскан тил. Кыраты менен сүйлөсөң, Кытайга дагы жаккан тили. Эчен ашу ашкан тил, элибиз барктап баккан тил. Элдигим элим жоготпой, энедей барктап баккан тил. Эртөштүк жаңыл Курманбек, эпоско барып аткан тили. Бакчаларда байралып, окуу жайда окулсун, толуктардын тилинде токтомдору токулсун. Телеграф, телефондор сүйлөп турсун кыргызча, ата журттун эне тил аралашсын турмушка. Манастын төрөлүшү. Эй, капталында чамынды, көссө куйрук көк арстан, оң жагынан камынды, нур төгүлүп жолуна, баланын Манас деп аты табылды. Акыл жетпес ойлонуп, туулган бала Манастын, оң ининен бир жыттап, сол ининен бир жыттап, күр-күр этип толгонуп, берен менен арстанды, кошо жатты комдонуп, саратандай кыйгыштап, уксуз жерден жол баштап, акырын айттык бек таштап, абаң балта кеп таштап, сары адырмак сабыргак, белди табат экенбиз, киндик кесип кир жууган, жерди табат экенбиз, панна берип жараткан, элди табат экенбиз, билсең кадыр түн келди, ойлоп көрсөң сен жакып, бизге бир жакшылык тиер күн келди. Касиеттүү эне тилибиздин уюткусу, көрөнгөсү болгон ак калпактуу элибиз жашап турганда, кыргыз тили эч качан жоголбосуна, дүйнөлүк башка тилдер менен тең тайлаша өнүгүп, келечек урпактарга аалам мейкиндигине көкөлөтчү, канат, бутак болоруна ишенебиз. Ошондуктан улуттук дөөлөт уюган эне тилибизди ыйык тутуп, даңазалап, көккө көкөлөтүп, туу кылып көтөрүп алалык. Ушул тилекке жеткизген улуу жолубуз байсалдуу, ак жолтой болсун. Ата бабаң өткөн жериңди сүй, түптүү кыргыз элиңди сүй. Элиң сүйлөгөн эне тилиңди сүй. Ата мекенге, элге, эне тилге, Кошой, Бакай, Манас атаңдай күй.